Жалал Абад шаарынын аталышын өзгөртүү сунушталды. Жалал Абад шаардык кеңешинин кезектеги сессиясында мэр Эрнисбек Ормоков шаардын атын өзгөртүү маселесин кароону сунуштады. Ал белгилегендей, ат өзгөртүү шаардын имиджин жакшыртууга жана инвестиция тартууга жардам берет. Анын атын Манас деп өзгөртүү сунушталып, аны 3-сентябрдагы жыйынында шаардык кеңештин депутаттары колдоду. Бирок мэр мындай чечим шаар тургундары менен кеңири талкуудан кийин кабыл алынышы керектигин баса белгиледи. Эми Жалал Абад шаары байыркы шаарлардын бири болгондо. Эми 1877 жылы бул Жалаледин деген бир табыпчы келип Шорбулакка элдер дарылай баштаганда, ошонун атын көп айтып анан Жалал Абад деп атылып калган. Бул биринчи варианты. Азыр тарыхчыбыз келди, бир 2-3 вариантты айтып кетти да. Эми биздин тарыхчыларыбыз деле, илимпоздорубуз деле бир тарыхый фактыларга эч качан таянган эмес да. Булар жөн эле уламыштарды эле айтып, өздөрү деле аны моюндап келечет да. Анан биз Жалал Абад шаарынын бүгүнкү күндө өзгөрүүсү, архитектуралык көрүнүштөрү, мына өсүп өнүгүшүндө бу элдин дагы мындай суроо талабы болду да. Жалал Абад шаарынын атын өзгөртүп бергиле дегенчи. Бул бүгүн эле же кече эле өзгөртүү боюнча сунуш түшкөн жок да. Буга чейин дагы эл тарабынан ушундай сунуштар түшүп келаткан да. Ошо сунушту биз эмнеге сунуштабайбыз, элдин үнүн биз жеткиришибиз керек да деген ниетте мына шаардык кеңештин депутаттарына сунушту бердик. Депутаттар деле мына суроо жооп өтө деле болгон жок, себеби тарыхчыны чакырганбыз, тарыхчы бардыгын айтып берди да. Эми Жалал Абад областы Манас шаары болуп өзгөрүп калса, дагы бир жакшы мындай ниетте, жакшы атты биздин шаарыбыз көтөрүп жүрөт деген ойдобуз. Пиар кылган Ош мэрине гана жарашат, Жогорку кеңештин төрагасы. Жогорку кеңештин 3-сентябрындагы жыйынында төрага Нурланбек Тургунбек уулу жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, акимдер, мэрлер пиар менен алектенип жаткандыгын сындады. Ал Ош шаарынын мэрин бардыгы туурап жаткандыгын белгиледи. Анын айтымында чарбалык маселелерди чечүү ансыз деле өкмөттүн жумушу экендигин белгиледи. Эскерте кетсек, Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев дээрлик күн сайын эртең менен мэриянын жетекчилерин кошуп алып, калааны кыдырып, рейдтик иштерин социалдык тармактарга жарыялап турат. Кийин башка аймактардын акимдери, шаар мэрлери да жасалган иштерди социалдык тармактар аркылуу көпчүлүктөр көрүп атасыздар. Акыркы убактарда шаар башчылары, район башчылары, облус башчылары бүт эле баскан турганын, отурган турганын бардыгын ушул телефонго тартып, өзүн тарттырып, жарашабы, жарашпайбы, ыгы барбы, ыгы жокпу, бардыгы эле көчөгө чыгып алды да. Аны алардын милдети унчукпай ошол жерде ишин жүктөлгөн ишти жасаса, эл баалайт. Аны сөзсүз эле пиар кылыштын кереги жок. Бардыгы эле ушу Ош шаарынын мэрин туурап көчөгө чыгып кетишти да. Эми Ош шаарынын мэри анын өзүнүн стили, методу экен, ага жарашып атат, ал кылып атат. Бирок башкаларга жарашпагандан кийин эмне кылат дейм да, жөн эле маскара болупчу. Ошон үчүн жөн эле өзүнүн аткаруу бийлигиндеги ишин аткарсын шаар башчылары, акимдер, губернаторлор. Токтотпойсуңар, жөн эле бир-эки бусурду бир таштандыны чыгарып атканды деле көрсөтүп кыргыз элине жарыя кылып, ал түздөн түз сиздердин эмгек кыла турган ишиңер, эл баалайт силерди. Андыктан ушул телефон көтөрүп алып, ар бириңер бирден блогер, экиден блогер жалдап алганды токтоткула дагы өзүңөрдүн ишиңерди кылгыла. Нурланбек Тургунбек уулу жергиликтүү бийлик өкүлдөрүн блогер жалдаганды, социалдык тармактар аркылуу ар бир жумушту чыгарганды токтотууга үндөдү. Бирок журналист Болот Темиров белгилегендей, мындай пиар акция спикердин өзүнө да жуккан сыяктуу. Медер Алиев менен Акылбек Жапаров кайым айтышты. Жогорку кеңештин депутаты Медер Алиев менен мурдагы премьер-министр Акылбек Жапаров кайым айтышты. Ал нерсе Медер Алиевдин Акип пресс басылмасында Ооматтын кеткени жөнүндө өз блогун жарыялап, 31 августтагы Жалал Абад шаарындагы майрамды эстегендигинен улам келип чыккан. Бар эле орундарына отуруп башталышын күтүп жатышканда алыстан жай баскан бир адамдын сүрөтү көрүнүп калды. Жалгыз, башы шылкыйып, бул жакында эле министрлер кабинетинин төрагасы болгон Акылбек Жапаров эле. Жакында эле менин байкоомдо мындай иш-чараларда ал тургай парламентке келгенде да бул ишенимдүү адам болчу десем аша чаппайм. Текебер, жанында ондогон адамдар, күзөтчүлөр, коштоочулар жана башкалар. Ошондо анын бир көрүнүшүнөн эле бүтүндөй кабиндин аппараты чочуп калчу, министрлерди айтпаганда да. Аны көргөндө секирип кетишчү. А эми болсо ал жалгыз келе жатты.
Аны эч ким тосуп алган жок, эч ким чочубады, эч ким жүгүрүп барган жок. Айланасындагы кабиндин майда кызматкерлери көңүл бурбай көздөрү менен коштоп, кайра ишин уланта беришти. Ал эми өзү болсо бирөөлөр четке каккандай же айкыз жугуштуу тери оорулуу сумал адамдарга чейин жетип, жөнөкөй адамдай баары менен саламдашып, унчукпай тынч отура калды. Ага Акылбек Жапаров өз Facebook баракчасында жооп кылып мындай деп жазды. Кызыгып окудум, күлдүм, анан кайгы жана таарынч сезимдери келди. Чынында мен бул кишиден жаңылыштырманбы? Качандыр бир кезде ага көңүл бурууну өзүм сунуштагам го. Окурмандарга боорум ачып кетти. Депутаттын ачылыштарын бөлүшкөн үчүн. Бизде өтө сабаттуу жана китеп окуган эл бар. Көптөрү бийлик жана адамдын табияты тууралуу улуу чыгармалар менен тааныш. Мындай аудиторияга абдан начар орус тилинде Америка ачкансып жазуу жөнөкөй эле аларды сыйлабагандыгы. Философко айта турган кеңешим: кесиптеш депутаттарыңды уятка калтырып, алардын сөздөрүн жана ойлорун кадимки кошоматчылык катары түшүндүрүү адепсиздик экенин түшүнүшү абзел. Азырынча жетиштүү деп ойлойм. Менчикке каршы күрөшүү кездеги Эгембердиевтердин мүлкүнө жеттиби? Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Аламүдүн районундагы Карабулак эс алуу борборунун жетекчиси жайыт жерлерин өз билемдик менен ээлеп алгандыгы үчүн кармалгандыгын билдирди. Мекеменин 3 сентябрдагы маалыматына караганда сөз Арашан айылындагы 6,1 гектар жер жөнүндө сөз болууда. Бул аянтка 15 конок үйү, банкеттик залдары бар мончолор, ресторан, 2 кабаттуу административдик имарат жана башка курулуштар салынгандыгы аныкталган. Эмне үчүн мындай болду? 21 августта алар Кыргызстандын Өзбекстан менен чектеш аймагында өскөн кызыл китепке кирген өсүмдүктү издеп үйүнөн чыгышкан. Бул Чаткал районуна караштуу аймак демаркациядан өтө элек чек ара белгиленген эмес. Ошондуктан алар чек араны кесип өтүп кеткен. Бул өсүмдүктүн тамырынын баасы 2020 жылы 300 сом болсо, азыр 1000 сомго чейин өстү. Аны чет элдиктер сатып алышат. Дал ошол өсүмдүктүн айынан өткөн жылы 6 жаран жер көчкү алдында калган. Ошондуктан бул өсүмдүктү жыйноону токтотуп, протоколдук тапшырма берүү зарыл. Табияттын ээси бар. Мындай жыйноолордон улам биз сейрек кездешүүчү өсүмдүктөрдөн айрылып калышыбыз мүмкүн, деди Нышанов. 1 сентябрда эс алуу жайынын ээси кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилгендиги жазылган. УКМК келтирген ЭШЖ инициалы Эгембердиев Шамиль Жумадиловичке туура келет. Ал ачык булактардагы маалыматка караганда Карабулактын башкы менеджери деп жазылган жана компаниянын негиздөөчүсү Жумадил Эгембердиевдин уулу. Карабулактын сайтындагы маалыматка караганда бул жай 2000 жылдары түзүлгөн. Аскер сабалган видео тарады. 2 сентябрга караган түнү жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын Жалал Абад облусу боюнча башкармалыгынын күзөт жана коштоо бөлүмүнүн 5-батальонунда дедовщинага байланыштуу окуя болгон. Белгилегенде контракттагы жоокер Тайырбек уулу аскерге чакырылган Абдыманап уулун сабап салган. Учурда аскер прокуратурасы кылмыш ишин козгой элек. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы бул окуяны антиконституциялык аракет деп баалады. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Бул факты боюнча тиешелүү документтер топтолуп, Жалал Абад гарнизонунун аскердик прокуратурасы тарабынан сотко чейинки териштирүү жүргүзүлүүдө. Депутат Шайлообай Нышанов кыргызстандыктардын Өзбекстан менен чек арада каза болгондугунун себебин айтты. Анын айтымында Кыргыз Республикасынын 2 жараны 1997 жылы туулган жана 2002 жылы туулган 2 жаран дайынсыз болуп 11 күндөн кийин 1 сентябрда Баймак көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу мекенине өткөрүлүп берилген. Азаттыктын маалыматы боюнча 2 жаш бала бир туугандардын балдары болгон. Эмне үчүн мындай болду? 21 августта алар Кыргызстандын Өзбекстан менен чектеш аймагында өскөн кызыл китепке кирген өсүмдүктү издеп үйүнөн чыгышкан. Бул Чаткал районуна караштуу аймак демаркациядан өтө элек чек ара белгиленген эмес. Ошондуктан алар чек араны кесип өтүп кеткен. Бул өсүмдүктүн тамырынын баасы 2020 жылы 300 сом болсо, азыр 1000 сомго чейин өстү. Аны чет элдиктер сатып алышат. Дал ошол өсүмдүктүн айынан өткөн жылы 6 жаран жер көчкү алдында калган. Ошондуктан бул өсүмдүктү жыйноону токтотуп, протоколдук тапшырма берүү зарыл. Табияттын ээси бар. Мындай жыйноолордон улам биз сейрек кездешүүчү өсүмдүктөрдөн айрылып калышыбыз мүмкүн, деди Нышанов. 2025 жылдын 1 сентябрында Баймак көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу өзбек тарап кыргыз тарапка 2 жарандын сөөгүн өткөрүп берген. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек ара кызматтары бул факты боюнча биргелешкен иликтөө иштерин жүргүзүүгө макулдашты.
Бишкектин Ленин райондук салык кызматынын башчысы кармалды. Бул тууралуу УКМК 3-сентябрда кабарлады. Маалым болгондой, Бишкектин Ленин району боюнча салык кызматынын жооптуу кызмат адамдары тарабынан системалуу түрдө пара алуу фактылары аныкталган. Алар жеке ишкерлер менен жең ичинен сүйлөшүп, салык төлөмдөрүнөн качууга мүмкүндүк бере турган коррупциялык механизмдерди иштеп чыгышкан. Кылмыш жаза кодексине опузалап пара алуу беренеси боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында салык кызматынын Бишкектин Ленин району боюнча башкармалыгынын башчысына акча каражаттарын өткөрүп берүүнүн бир топ фактылары аныкталган. Жогорку кеңеш Канат Сагынбаевдин талапкерлигин жактырды. 3-сентябрда Жогорку кеңеш эмгек, социалдык коргоо жана миграция министринин кызматына Канат Сагынбаевдин талапкерлигин жактырды. Депутаттар президент Садыр Жапаровдун Сагынбаевди талкуусуз сунуштоосуна макулдугун беришти. Анын талапкерлигине 81 депутат макул деп добуш берди. Төрага жаңы бекитилген жетекчиге жыйын залынан чыгып ишке киришүүнү буйруду. Биз бул маселени бүтүрдүк. Канат, тур, бар, ишиң кыл, бар, иште. Сени бери шайладыкпы? Суроо жообу жок, иш кылсың, бар, иште. Бекешев, бир класста 50дөн ашык бала болсо сапаттуу билим алуу мүмкүн эмес. Бүгүн Жогорку кеңеште депутат Дастан Бекешев мектептердеги класстардын толуп калган маселесин көтөрдү. Анын айтымында азыр мектептерге китептер жеткирилген эмес, бирок бул таң калыштуу эмес. Себеби ал күтүлгөн эле нерсе болчу. Ал эми класстарда 50дөн ашуун окуучулар окууда. Мындай учурда сапаттуу билим алуу мүмкүн эмес экендигин белгиледи. Школы. Все сейчас пошли в школы со своими детьми и обнаружили, что все-таки книг нет. То, что говорили, книги будут 1 сентября, и в принципе ожидаемо, что их не стало и не было, даже старые книги дали, это ожидаемо. Проблема в другом. Как мы и говорили, классы переполнены. Этот вопрос надо срочным образом решать. Даже если невозможно сейчас одномоментно построить здания школ, то нужно брать в аренду эти здания, чтобы там обустроить школы. Но невозможно учиться, ребенку получать качественные знания, когда в классе по 50 и более человек. Это нереально на самом деле. Кар менен чогуу ээрип калат. Депутат Нарындын жолун кайра жасаш керектигин айтты. Нарында жол маселесин кайрадан көйгөй жатат. Бул тууралуу депутат Улан Бакасов Жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Нарын шаарынын жолдорун Бета Групп жасап келген. Бул компанияга ким берген? Камалып кетишти. Эми жолду кайра жасабасак болбойт. Кар менен чогуу жолда ээрип калат. Сапаты өтө начар. Тездетип бүтүрүп бериш керек, деди ал. Нарында жол маселеси өтө көйгөй жаратты. Нарын шаары жолдору боюнча Нарын шаары жолдорун Бета Групп компаниясы кылып келген. Биринчиден Бета Групп компаниясына жолдорду ким берген, кантип берген, кара тизме деп шектеги жолдорду ошону иптеп берсеңиздер, ошондой эле Бета Групп камалып кетти компаниясы. Башкалар келип атат, жолду кайра жасабасак болбойт, чаралып жолун. Себеп дегенде кар ээлүү менен жолду ээрип калат. Сапаты өтө начар. Жол андан арык, андан тротуар кылсак жакшы болот. Жолдон келе тротуар болуп калган. Карап берсеңиздер, тездетип берсеңиздер, Нарын шаарынын жолдорун, Шералек көчөсүн жана Ленин көчөсүн тездетип берсеңиздер жакшы болот. Эли кыйналып кетти. Азыр биздин окуучулар үйдө отурушат, онлайн окуп, жолдун айынан. Бул жол эч жагы бүтүшмөк. Бета Групп компаниясы кечке жолду кармап келди. Мамлекеттик ипотекалык компания лифттеги окуя боюнча маалымат берди. Бишкектеги мамлекеттик ипотекалык компания салган үйдөгү лифттин тросу үзүлүп, бир жаран жабыркагандыгы боюнча мекеменин басма сөз кызматы маалымат берди. Окуя Маликов көчөсүндөгү Мурас турак жай комплексинде болгондугун ырастап, бул боюнча бардык жоопкерчилик лифтти орноткон Hyundai Elevators компаниясында экендигин билдирди. Эскерте кетсек, Мурас комплекси 2024-жылдын декабрь айында эле ачылып, ачылышына президент өзү катышкан болчу. Мамлекеттик ипотекалык компания бул турак үйлөргө лифттерди орноткон Hyundai Elevators компаниясы 1 жылдык кепилдик берген. Ошол себептүү техникалык мүчүлүштүктөр жана лифтке байланыштуу мүмкүн болгон көрүнүштөр орнотуучу компаниянын жоопкерчилигинде, деп жазды МИКтин басма сөз кызматы. Hyundai Elevators компаниясы басма сөз кызматы бул окуяда лифттин тросу үзүлүп кетти деген кабарды четке кагууда. Лифттин коопсуздук системасы анын тросунун үзүлүп кетишине жол бербей тургандыгын, тейлөө борбору окуя болгондон кийин техникалык кароо маалында тростун үзүлбөгөндүгү далилденгендигин билдирди. Ушул эле үстүбүздөгү жылдын июнь айында мамлекеттик ипотекалык компания салган Бишкектин Маликов көчөсүндө жайгашкан турак жай үйлөрдүн биринин кире беришинин чөгүп кеткендиги боюнча тасма жарыяланып, коомчулукта талкууга алынган болчу.
Алкан базарында түндө өрт чыкты. Бишкектеги Алкан базарында түндө өрт чыкты. Окуя болгон жерде өрт өчүрүүчү бригада иштеген. Өрт саат 0:26-да локализацияланган. Өрттүн аянты 120 чарчы метрди түзгөн. Бактыга жараша жабыркагандар болгон жок. Президент бир жума мурун ачкан Евразия паркы убактылуу жабылды. Мындай маалымат парктын расмий сайтында жарыяланды. Ошондой эле жарандар да паркка кире албай же анын алдын ала каттоодон өтүп, орун брондой албай жатышкандыгын билдирди. Инстаграмдагы расмий аккаунтунда парк убактылуу иштебей жаткандыгы айтылды. Парктын кызматкерлерин Кактус медиага билдирген маалыматы боюнча техникалык тейлөө мөөнөтү узартылган. Бул иш-аракеттер толугу менен коноктордун коопсуздугу үчүн жасалууда деп белгилешти кызматкерлер. Анын алдын ала маалыматы боюнча парктын иши 10 сентябрдан кийин кайра жанданышы мүмкүн. Так ачылуу күнү биздин расмий социалдык баракчаларыбызда кошумча кабарланат. Убактылуу ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайбыз жана түшүнгөнүңүздөргө ыраазычылык билдиребиз деп жазылды парктын билдирүүсүндө. Эске салсак, Евразия паркын техникалык ачуу аземи 28 августта президент Садыр Жапаровдун катышуусунда өткөн.